Лайк. Үз. Ассалому алейкум, кош кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн ноокаттабыз, Насредин Исанов айыл өкмөтүнүн Чештөбө айылында турабыз. Чештөбө айылынан ушул беш кашка ат сатууга коюлуптур. Сиздерге маалыматын алып жеткирип өтөбүз. Мына Мухудин чабандез минип чабап, сиздерге маалыматты берет. Биз көрсөтүп өтөбүз, байланыша бересиздер. Жаккан болсо, мына күлүк ат экен, а дегенде эле чабап чыкты жаныбар токтотпой. Кандай ат болду, эми маалыматын алабыз, туугандар. Мухидин, ассалому алейкум! Кандай, ден соолук жакшыбы? Беш кашка экен жаныбар, а саламат. Кандай, Мухидин, анан бул күлүк ат экен, а жаныбар токтотпой эле чабап калдың го. Ат тууралуу эми маалыматты бер көрүүчүлөргө. Кандай ат болду? Ушу карабай. Карабайыр кыргыз жылкысы, беш кашка экен, а путу колу тазабы, ден соолугу? Таптаза, жебич. Бою канча чыгат, бою? Бою ушу 1,58 гарантия. 1,58ге жооп. Азыр мынаны тегеретип тартайын жаткаяктарын. Туяктары, төрт казыгы таза. Үстү кандай, аттын үстү? Толук. Үстү толобу? Так, токтотчу. Эми мунун кайманаты барбы, жокпу аттын? Бай кашка. Бай кашка, бай кашка деп коюп койгонсуңар. Мына жерде эмнеси бар эми мындай сыйпылган? Ушу жашында болгон экен, ошо боюнча топчусу бар. Топчу. Вообще топчу зыян. Болуп калыптыр, а ден соолугуна зыяны жокпу? Жок. Мунун кардылары ям акпы? Ичи. Ичи ак экен, а ат эми кандай, улактары кандай, улакка салынып чабылган атпы, чабылган эмеспи? Улагы бар. Өзүнө жараша бар. Улагы кандай, жыйындарга салынып чабылды эле? Теке улак, ушуга орто улактарга чалып жүргөн. Кирип чыгыш кандай аттын? Нелерин көрсөтүп беребиз эми көрүүчүлөргө, Мукидин? Мына оборотту көрдүңүздөр, ордунан эле кетип да, туугандар. Бай кашка экен. Чикийт го жаныбар. Мына болду, болду, эми көп чаппай буроолорун көрбөйлүбү, поворотторуну. Эле. Эки жака бирдей элеби поворотторун дагы? Мына болгонун болгондой эле. Наракка бурсаң, тавроосу бар экен, э болду. Номер 7 дейби, кандай, 117-би, 7би? Ооба. Номер 7 экен, а конзаводдон чыккан ат окшойт жаныбар. Ошондой ден. Аттын жебичи кандай, такага туруштары? Өтө жоош. Жоошпу? Өзүң чаптыңбы, чаба элексиңби атты? Чаппаз, өткөн эки үч улак чап. Эки үч улак көрдүбү? Кандай кирип чыкты? Өтө сонун бар. Мынакей, көрүңүздөр, жаш саяпкерлерден чыгып атат, жаш чабандездерден. Токтотпой чап чабат экен жаныбар, өзүңүздөр байкап көрүп турсаңыздар керек. Чаап жыргап калдың го, Мукидин. Жеңил. Эне мичелен. Кашкалары беш кашка экен да, кардында бар экен даже. Аркасы хам күчтүү да, бунун аркасы тартты. Мындай азыр көкүрөктөрүн наракка бурсаң, дене мүчөлөрүн жакындан алабыз. Эми бай кашка дедиң, э? Бай кашканын баасы канча экен, баасы? Баасына токтолойлучу. Базардын наркында. Базар баасында элеби? 2300. 2300 доллар. Кем болот. Кем болобу? Эми байланыш номерлер канча менен? Телефон номерлерин айтып өтөбүз эми. 508 менен. А, +996 508 менен. 73. 73. 60 05. 60 05 номери менен байланыша бересиздер. Мынакей, туугандар, сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Телеграм бар, WhatsApp барбы? WhatsApp'ın бардыгы бар экен, Telegram. WhatsApp, Telegram бардыгы бар экен. Экранга жазып калтырып койдук. Атты колдон чыгарбаңыздар. Мынакей, жакшы ат издегендер алып калыңыздар, теке улакка ат издегендер. Саламатта калыңыздар.